саламат форматы заманда шанды месе о сабагыбыздан да нары улантабыз. Демек биз өткөн сабакта background image деген фондук сүрөттөрдү коюу менен коюуну үйрөндүк. Эми ошол background image де коюуда, демек биз бүгүнкү өтө турган сабагыбыз ошо background repeat деген дагы бир параметр бар. Бул эмне деген түшүнөт? Repeat деген өзү эле айтып тургандай, бул кайталоо, башкача айтканда кайталоону башкаруу болуп эсептелинет. Мына бир мисал көрсөтөлү. Мисалы эң биринчисинде койдук элек биз 1001.jpg деп сактайбыз. Азыр көрөлү. Биз демек туура эмес сүрөт коюп коюптурук. Азыр карап көрөлү. 001. PNG турбайбыз. Биз JPG деп койдук. JPG форматта деп койдук. Демек PNG деп оңдойлу бул жерде. PNG сактайлы дагы. Жаңырта турабыз. Мынакей могу жерде карап көрсөңүздөр. Сүрөт, бир эле сүрөт турат биздики, кичинекей бир жүрөкчө. Бирок браузер, биздин браузер аны горизонталдык багытта дагы, вертикалдык багытта дагы аны тиражировать этип, башкача айтканда, көп копияларын, нускаларын жайнатып салды. Бул эмне деген түшүндүрөт? Башкача айтканда, фондук сүрөттөрдү берүүдө ушундай кичинекей эле бир бөлүктү алып, биз ошону же горизонталдык багытта, же вертикалдык багытта, же эки багытта тең көбөйтүп, ошол сайттын өлчөмүн, көлөмүн кичирейтсек болот дегенди түшүндүрөт. Анткени эмне үчүн сайттын көлөмүн кичирейтүү мүмкүнчүлүгү талабы келип чыгат? Анткени интернетте колдонуучулар сайтты ачууда, эгерде бизде фондук сүрөттө абдан чоң сүрөт турган болсо, мисалы карап көрө турган болсок, жанагы сүрөттөрдү мынакей 3000 размердеги размерин карап көрсөңүздөр 1.73 мегабайт деп атат. Мындай сүрөттөрдү коюуда ошол баракчаны интернет аркылуу ачууда компьютерден браузер көпкө чейин ал баракты жүктөйт, анткени мунун көлөмү чоң. Ошондуктан көлөмү аз болсо, канчалык барактардын көлөмү канчалык аз болсо, ал барактар, интернет барактары, веб барактары бат-баттан жүктөлүп, биз сайттан бат-бат баракчаны көрө алат экенбиз. Мына ошол максатта ушундай кичинекей сүрөттөрдү тираждоо талабы келип чыгат экен. Эми бүгүнкү өтө турган сабагыбыз мынакей ушул тираждоого арналган. Демек ал background repeat деген параметр менен ишке ашырылат. Демек биздин учурда азыр repeat деген параметри турат. Башкача айтканда биз эгерде бул background repeat деген параметрди койбосок, браузер автоматтык түрдө ал сүрөттү XO боюнча дагы, горизонталдык багыт боюнча дагы, вертикалдык багыт боюнча дагы тираждап салат. А биз болсо ошол тиражды башкарсак болот экен. XO боюнча башкартып, же болбосо Y боюнча башкарсак болот экен. Аны кандай кылып башкарсак болот? Мына эгерде no repeat десек, анда эч кандай кайталабайт. Кичинекей эле, анда мына бурчту эле бир жүрөкчө болуп калат. Мына аны жасап көрөлү азыр. Аны үчүн бул жака астына эле background repeat деп жазабыз. Background тире repeat кош чекит, анан параметрин беребиз. Демек биз no repeat деп койдолу. No repeat. Repeat. Кош чекит, үтүрлүү чекит менен ажыратабыз дагы, сактайбыз. Анан кийин демек эмес жыйынтыгын көрөлү. Жыйынтыгын көрсөк, мынакей бир эле сүрөт чыкты. Ал эч кандай XO боюнча да, Y боюнча да көбөйтүлгөн жок. Эми эгерде repeat X деп коелу. Repeat деп анан тире коюп X десек, анда XO боюнча башкача айтканда горизонталдык багытта көбөйтөт. Жаңылтып көрөлү. Мына горизонталдык багытта көбөйдү. Ал эми repeat Y деп койсок, мисалы Y, анда вертикалдык багытта көбөйтөт. Мынакей азыр көрөлү. Мына вертикалдык багытта көбөйтү. Көрдүңүздөрбү?
Эми бул кайсы учурларда колдонулат? Мен жана айтып кеттим, ошо фондук сүрөттөрдүн көлөмүн азайтыш үчүн. Биз азыр бир фондук сүрөттү коюп көрөлү. Мынакей бул жакта бир фон бар. Мына BG5 деген, BG5 деген. Башкача айтканда мунун өлчөмүн карап көрөтөн болсок 1600, 1200 пиксель. Туурасы 1600 пикселдик жана бийиктиги 1200 пикселдик сүрөт экен. Эми бул жерден карап көрсөңүздөр, өлчөмү канчага барабар? 115 килобайтка барабар. Бул деле сайт үчүн албетте чоң өлчөм көлөм болуп эсептелинет. Ал эми ошонун эле жанында BG51 деген сүрөт бар. Мунун көлөмүн карап көрүңүзчү. 3,89 килобайт. Элестете бериңиз, мына 115 килобайт жана 3,89 килобайт. Биз бул сүрөттү фондук сүрөт катары коюудан көрөк могу 3,89 килобайт сүрөттү эле коюп анан XO боюнча көбөйтүп койсок ошондой элестетиңиздер канча эсе биздин сайтыбыздын же барагыбыздын көлөмү азаят. Мына ушундай шартта бул абдан ыңгайлуу болуп эсептелинет экен. Мына биринчи мынау BG5 дегенди коюп көрөлү. BG5 ЖП экен. Демек BG5 ЖПГ деп жазабыз. ЖПГ. Сактайлы дагы. Эми фондук түсүн көрөлү. Мынакей биздин жанагы фонубуз. Жанагы фонубуз кайталанып калды мында дагы. Анткени төмөнкү көздөй аз эле болчу, 1200 болчу бийиктиги. Эми биз ушул эле сүрөттү азыр жанагы BG51 деген кичинекей сүрөттү коюп ишке ашырсак болот экен. Ал үчүн кайра киребиз дагы BG51 ЖП экейбиз. Анткени мынакей. BG51 ЖП 3,89 килобайт. Болгону бул жерде биз repeat Y эмес, repeat X деп коебуз. X боюнча же болбосо горизонталдык багытта көбөйтөбүз. Сактайбыз. Жыйынтыгын көрөлү. Жыйынтыгында эч кандай өзгөрүү болгон жок. Эмне үчүн? Анткени биз жанагы эле сүрөттү кайрадан көбөйтүп атабыз. X боюнча көбөйтүп койдук. Мына бул жердеги баракчабыздын көлөмү бир канча эсе азайды. Мындайча айтканда 200 эсе 200 эсеге чейин азайып атат. Ал эми бул болсо албетте ошол сайттагы баракчаны бат жүктөөгө жана ошол сайттын баракчасын бат ачууга мүмкүнчүлүк түзөт экен, чоң мүмкүнчүлүктөр түзөт экен. Ошондуктан колдон келишинче фондук сүрөттөрдү берүүдө мынакей ушундай сүрөттөрдүн кичинекей элементин эле алып аны XO боюнча же болбосо Y боюнча көбөйтүп колдонсоңуз абдан ыңгайлуу болот деп ыңгайлуу болот. Ошону менен ушул бул сабагыбызды аяктайлы. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта болуңуз.